Урматтуу теле көрүүчүлөр, биз мастер-класс рубрикасы баштаган отурабыз, андыктан жакыныраак келип отуруңуздар. Бүгүн бизде студиябызда Ай Чырайлуу атына заты жарашкан Акмөөр айым бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы, кызмат таңыз менен? Саламатсызбы. Аман эсен келип алдыңызбы? Рахмат. Бүгүнкү таң бираз эртерээк башталды көрүнөт, э? А негизи таң канчада башталды сиздики? Меники ар кандай балдар турганына жараша. Түшүнөм, аябай жакшы түшүнөм дебейинби. Бүгүн биз тюрбан жасайт окшойбуз, э? Тюрбандын эң оңой жолу. Эң оңой жол, э? Ал үчүн бизге эмнелер керек келет болду экен? Бизге материал керек, созула турган, главное ошонусу керек. Чоюлуп баягы башка кийгенге дагы ылайыктуу кайра боло тургандай, э? Ооба. Анан аябай отурайын. Ийне жип ошол эле. Ийне жип, анан бизге. Анан бизге чынеметр керек, анан синтефон. Синтефон, мынакей. Анда азыр көрсөтөм кантип. Бул жакты деген, бул деген форманы кармап туруш үчүн, э? Жок, бул гүл. Гүлү менен бул азыркы тренд болгон 2020 бублик менен да. Ооба. Сиздер интернет тармактарынан көрө атат болушуңуздар керек, урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүнкү күндө дал ушундай баягы эне менен кыздын баш кийимдери окшош кылып ошондой эле дал ушундай гүлдөрү менен момундай бантиктери менен бир модага айланып кетти десек болот. Биз дал ушундай сиздер менен биргеликте тюрбан жасайбыз. Мына эмесе бизге чынып алабыз. Баланын башына жараша, мисалы биз азыр 8-9 айлык балдарга жасасак, бир жашка чейинки балдарга. Ошондо канча сантиметрге салабыз? 45 сантиметрге салабыз. 45 сантиметрге салат экенбиз. 45 сантиметрге салып, узундугу 45 сантиметр, туурасы болгондо 25 кылып кесип алабыз. Келиңиз. Эгерде үйүңүздөрдө дал ушундай кездеме бар болсо, метр бар болсо, мындай үйдөгү эле бар нерселер экен, кайчы ошондой эле ийне жип керек деле. Жаңы материал жок болсо дагы өзүнүн эски кийимдерин буза калып жасаса болот экен демек. Бир аз чоюлчаак болуш керек экен биз жогоруда айткандай, анткени башка кийгенге ылайыктуу болуп туруш үчүн. Ал эми узуну болсо 45 кылдык, туурасын 25 кылат экенбиз, э? 25 сантиметр. Узуну болсо 45 сантиметр. Кесип атабыз аны болсо. Кесип алдык, ошо бул. Анан биз азыр бубликке кесип алалы. Бублик. Бублик дегениңиз дал ушундай бир гүл болуп калат, э? Азыр көрсөтөм аны. Ага. Бублик деген жана оролгон окшойт деп койдум. Ооба. Азыр ага 7 сантиметр узундугу, туурасы узундугу. Сиз тигил жагын тиккиче, мен бубликти жасап турат экенмин анда, э? Азыр бубликти көрсөтүп берем. Абдан жакшы. Негизи 70 сантиметр болот мына узундугу. 70 сантиметр. Мен сизге жардам берип турайын. Ал эми ушундай тюрбандарды жасоо идеясы эмнеден улам келип чыкты деген суроону узаткым келип турат. Бул мага карантинде келип чыкты. Карантинде негизи көп адамдардын бир ачылбай жүргөн таланттарын ачты окшойт деп ойлоп койдум. Азыр мен табатып берейин. Ушуга ороюбуз демек, э? Баланын башына оор болбош үчүн материалдын өзүнө тоголоктосок оор болуп калат да баланын башына. Туура, туура, туура. Абдан туура. Ошо ичине эмне коюлат болду экен деп койчу элем. Көрсө ушундай. Азыр мынтип оорабыз. Ороп жатабыз. Биздин бул кездеме деген 70 сантиметр болчу, 70 сантиметр кылалдык. Мынтип орой беришим керек, э? Ооба, мынтип бул жагынан ороп турсаңыз, ичине бири биринин ичине киргизе берет. Биз тиги жагын, сиз тиги жагы менен алек болуп турсаңыз, мен сизге суроо салып, шашпай тегерете берем да. Давай. Канча баланын энесисиз? 3 баланын. 3 бала, абдан жакшы. Өзүңүз жаш эле экенсиз, бирок мындай 3 баланын энеси деп дагы айтуу мындай бир аз кыйынга туруп турат дебейинби? Эмнеге дегенде жаш көрүнөт экенсиз абдан. Жашыңыз канчада? Эгер сыр болбосо негизи айымдардын жашын сурабайт дейт, бирок биз баягы кыздар арасында сурап койсок эч нерсе болбостур, э? Жашым 26. 26. Биз тең курду турбайбызбы демек? Ооба. Жакшы. Жакшы. Балдарыңыз азыр бизди көрүп атабы? Окутуп атышат. Окутуп атышабы? Мынтип баары кичинекей. Ооба, шашып кеттиңиз демек. Муну мынтип кыйгачтатып кырк алдык. Кыйгачтатып баштын формасына ылайыктап баштаттырбыз акырындап. Анан бул жагынан баштайбыз тегип. Анан бири бирине мындай чогултуп коет болушубуз керек, э? Ооба, бул жагы эң оңой. Мынтип мындай кылып мен туура эле кылып атамбы, бир көз жүгүртүп коесузбу? Анткени баягы биринчи жолу кылып атканга бир аз катачылыктар кетиши мүмкүн. Оңдоп кетебиз азыр. Ошентип оңдоп оңдоп туруңуз.
мен сизден үйрөнө алайын дебейм да. Материал бул жагыбыз тескериси да. А, оң тескериси анчейин, а, мындай менен кысып, сулуураак көрүнөт. А, болду. Болду. Бирки көрсөтүп койсоңуз, анан калганын эптештиргенге аракет жасайм. Эч билип кетерсиз. Aha, жакшы. А негизи кайсыл кесиптен эмнеси сиз? Мен бүтө албай калдым, турмушка чыгып. Мен учительша тапшырган болчумун. Андан сонун кесип. Тигүүчү боюнча өзүм эле ошо үйдөн телефонду жөнөп эметпей, YouTube'тан карап үйрөнүп. Эч кандай сабак алган эмессиз демек, э? Жанагындай мастер-класстар, курстар. Эме курска баргам. Тигүү боюнча, э, атайын, э? Бир эки ай, ооба. Дал ушундай баш кимдер тигүү боюнча, же негизи эле тикмечилик боюнча. Тикмечилик боюнча. Анан эмне үчүн башка нерсе эмес, мисалы кийим эмес, дал ушул баш кийимди тандап алдыңыз? Өзүмдө эки кызым бар да. Аларга базардан көрүп өзүм кызыгып. Анан ушуну өзүм эле колго жасап койсом жакшы дедиңизби? Интернеттен карап кечке. Кайсыл нерсе мода болуп атат ошону. Кайсыл нерселер трендте деп. Негизи ар бир эне өзүнүн баласы үчүн жалаң жакшы нерселерди каалайт эмеспи, туурабы? Мисалы жашынакай болуп кийинсе, эч нерседен кем болбой, ошолор баягы күн көрсө экен депчи. Ошол эненин тилеги дагы абдан ак болот. Бул жагын кандай кылып коебуз? Бул жагы ашып калса кырып коебузбу, же кырсак деле болобу? Ооба, кырып койсок деле болот, мынтип койсок да. Анан бул жагын болсо кошуп тигип коет болушуз керек э, бул жагын карматыпбы? Ооба, азыр бул даяр болуп турсун, азыр бул да даяр болуп калды. Кичине окшоштуруу? Окшошту бир аз. Биздин урматтуу теле көрүүчүлөр, кичине сындап койбойсуздарбы деп элем. Бул жагын бириктирип алабыз бири бирине төптөш үчүн мынтип. Эч кандай баягы тигүүчү машиненин деле кереги жоктурбайбы э? Жок, буга керек эмес. Буларды мен үйдөн тигип келдим, буларга машинка керек. Буларга керек келет экен э? Бул жак катуураак болуш үчүн бир сыйра айлантып тигип алабыз. Бир сыйра болгондо бир эки жолу айлантсак жетиштүү болобу? Бир эле жолу жетиштүү болот. Бир эле жолу. Мен бул жакта турган эмгектериңиз аябай жагып турат. Мен бир сыйра кармалап көрсөтөрсөм болот э? Мынакей биздин оператор жигиттери жакыныраак алып тартат болуш керек. Караңыздарчы кандай гана кооздуктар. Бул кичинекей биздин кыз наристелерибиз үчүн экен э? Ал эми ушундайларды кыз балага арнап тигип атпайсызбы? Ал эми уулдарга дагы арнап тиксек болобу баш кийимдерди? Айрыкча кыз балдарга көп болчу, анан акыры балдарга чыгардым жакында эле. Муну да өзүңүз тиктиңиз э? Баягы сатып алынгандан эч кандай айырмасы жок экен чындыгында, караңыздарчы. Бул сунут менен азыр. Бул чоң эле бир 4 жаштагы балага ылайыкталган экен. 4-5 жаштагы балдарга. Караңыздарчы. Бул болсо? Бул сунут. Ооба, түшүндүм. Бир бизче кыргызча бир шарф байлама деп койсок болот экен э? Сууктан. Баягы жалпак деле айтканда. Кышкыга. Мынакей бир гана жайкыга эмес, кышында да жылуу, жумшак. Андан соң экен жылтырактары менен. Мында колго тигиптирсиз э бул жактарыны? Абдан жакшы. Мынакей. Бирок бул бир жаштагы балага туура келет окшойт э. Мен колумда кадимкидей, анткени балдарга кийим алып атканда колумду эки колумду салып текшерем да, бул кичинекей балдарыбызга туура эле болчу да экен деп. Баягы энелер анан мурда деген азыр балдарыбызды алып барып кийгизип көрмөйүн албай атпайсызбы? Бут кийимдерди мисалычы, мурда эсимде бар да, чоң энелерибиз болсо ушундай кичинекей бир эмени алып алып, бир таякчаны алып алып, же болбосо колу менен карыштап алып, анан ошентип базардан барып, анан ушундай бир кийимдерди алып келишчү эле да, аябай. Бул бүттү, бул азыр мына бияка тигебиз жабыштырып. Да оңой эле. Акырын бул жагын баягы түйүлгөн жерин көрсөтпөйбүз э? Бул өтүп кетпейби? Бул ичинде калып калат азыр. Мындай кылып коеюн анда эмесе. Мындан башка дагы эмнелерди тигесиз, эмнелер менен алексиз? Менки только баш кийим эле тигип атам азырынча. Ооба. Баштаганыма аз эле болуп калды ошо карантинден бери. Бүрсөм көйнөктөрдү кошсом болот атам. Бирок жакшы өздөштүрүп кетиптирсиз э, аябай жакты мага. Кылган эмгектериңизди көрүп суктандым башкача айтканда. 5 ай болуптур чыгарганыма. Ал эми 3 бала менен жетишип атасызбы жакшы эле? Анткени балдар менен баягы бет жууганга дагы жетишпей калам дешет эмеспи? Башында кыздарыма эле тигип баштагам да, андан кийин уже кошуналарга тигип баштадым.
Ошол менен уже азыр жакшы. Реклама алып кетти, биринен эле келип эле. Инстаграмдан баракча ачып алып, магазиндер менен иштешип, Казакстан, Россияларга жөнөтөм. Негизи социалдык тармактар бир жакшы өлүк көрсөтөт десеңиз, да? Биздин баягы жаңыдан бизнес кылып жаткан айымдар үчүн дагы өтө ыңгайлуу болот. Ал эми келечекке кандай пландар болуп атат, кандай максаттар болуп атат? Балким өзүңүзчө бир бренд кылып ачам деп жатасыз. Ошол боюнча айтып өтпөйсүзбү? Ошо буюрса, ниет кылып атам. Азырынча апам эле жардам берет, апам байкем жардам берет. Жакшы. Дагы тигүүчү кыздарды алыш керек. Заказдар көп болуп баштады. Өзүм жалгыз жетишпей калам. Мурда түн үчүндө тикчүм да. Балдарды уктатып коюп. Азыр күндүз кыйын болчу эмеспи? Мисалы ансыз деле баягы уйкусуз түндөр болот бала менен. Анан отуруп алып кардарлардын кылган буйрутмаларын ишке ашырып деген өңдүү нерселер. Башында кыйын болот да, азыр эми күндүз да түнү дагы уйку жагат да иштемей. Балдар да кичине үчөө тең. Канча жашта балдарыңыз? Чоң 6-да, 4-да, 1 жашта. Уда турбайбы? Ага. Сан. Эми муну болсо бул ичи көрүнүп баланын башына өтүп кетпеш үчүн муну бастырып алабыз, кыркып. Мында айлантып тигип чыгабыз. Мынакей. Ошондо ичиндеги жанагы ичиндеги түйүнчөк билинбей калат, да? Көрүнбөй калат. Мынакей тигип атабыз. Эгерде жаңыдан гана катарыбызга кошулган биздин көрөрмандар болсо, мен бир аз айтып өтөйүн. Ар кандай түстөгү кездемени алсаңыздар болот, болгону бир аз чоюлчак болуш керек. Эмнеге дегенде кийилгенге дагы ыңгайлуулукту түзүп бериш керек. Ошондой эле биз деген узунун 45 сантиметр, туурасы 25 сантиметр кылып алдык. Туура эле жаттап турум, э? Андан кийин биз ушундай бублик кылып жасадык. Мына бул жерин мен бир аз кичине окшоштурганга аракет кылдым, ал эми бул бубликти жасаш үчүн бизге синтефон алдык, э? Синтефон дейсизби? Ошону алдык дагы. Биз кездемени 70 сантиметр узундугун 70 сантиметр, ал эми туурасы 7 сантиметр. 7 сантиметр болчу, 7 сантиметр кылып кесип алдык дагы. Жанагы эмеге ороодук дагы, синтефонго ороодук дагы. Анан ушундай кичинекей бир түйүнчөк бублик пайда болду. Аны биз биздин тюрбанга минтип байлап жаткан, тигип жаткан учурубуз. Караңыздарчы, кандай нерсени жараттык деппи. Мынакей эми үйгө алып бир кайталап көрөбүз го, э? Оңой. Мынакей караңыздар, кандай гана сонун болду. Мисалы бул бир канча жашка ылайыкталды десем болот? 2 жаш. Бул 1 жашка чейин болду. 1 жашка чейин болду. 1 жашка. Колуңуз чындыгында гүл экен. Рахмат. Колуңуз жамандык көрбөсүн, дарт көрбөсүн деп коет эмеспизби? Ушу балдарыңыздын бир гана жакшылыктарын көрүңүз, буюрса. Өзүңүз жанагы пландарыңызды, кыялыңызды айтып кетпедиңизби? Ошол кыялдарыңыз буюрса, аз гана убакыттын ичинде орундалсын деген ару тилектер менен биз болсо алдыга карай эфирибизди улантабыз. Акмөөр айым, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге дагы чакырганыңыздарга. Рахмат сизге, рахмат ушинтип келип биздин айымдарга баягы мастер класс кылып көрсөтүп бергениңиз үчүн биз терең ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе биз эфирибизди улантабыз.